Сулуулук салонунда иштеген кыздарыбызга рахмат. Ушунчалык колу гүл кыздар иштейт. Капкара капкара катындар кирип. Аппак болуп чыгып кетишет экен. Баягы карасам, мурду картошкадай болгон менден бетер бирөө кирди эле, кирип кетти эле. Мурдун кырдач кылып жасап, эмне кал коюп берип коюптур баягы чейин. Мен ойладым, биздин кыздар, биздин салондо кыздар мындай иштей турган болсо, маймылды 4 күндө күйөөгө берип берет биздикилер. Чачын жасап, калды коюп туруп. Салондо, салонго киргенде аялдар, келиндер ар түрлүү жасанып атасыңар го, мына кашыңарды көтөрүп атасыңар, түшүрүп атасыңар, көздү мыяка тартып атасыңар, оозду мына жерге үйүп атасыңар мындай. Эмне деп коет эле? Э? Сиз каяктан билесиз ботекс экен, ака? А, стаж барбы? Жок, ботокс деп коет экен, бирок ушуңар болбойт экен, келиндер, капа болбогула, чын. Мына ботокс деп коет экен, мына жалпак тил менен түшүндүрүп берейинчи, мына аксакалдар отурасың, мындай болуп калат экен. Ботокс деген мына жанына келип карасаң, КамАЗга оор жүк жүктөп койсоң, покрышка айрылып, камера чыгып калат го, мындай болуп, ошондой болуп калат экен. Ну, бирок баары бир аялдардын салону сонун. Аялдардын салонуна кирсең, ресторанга окшош, жапжарык, кышкысын жылуу, жайкысын кирсең салкын, жапжарык мындай ресторанга окшош аялдардын салону. Эркектердин салонуна кирсең, эркектердики вулканизацияга окшош. Чын. Аялдардын чачын кырктырганда мындай раковинага башын салып, жылуу суу менен сонун кылып жууп, анан фен менен кургатып, сонун кылып кетирип атат экен. А бизде андай эмес. Бизде эркектерде очередиң келгенде көбөңгө байлаган торпоктой тоңкойтуп турат. Чачын кыркардын алдында эптеп сулап буйлап туруп, анан кийин эптеп кыркып кетип берет. Кыркып бүткөндөн кийин жуубайт биздин. Чач менен мындай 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 кылып коет. Болду, ака, кете бериң дейт, бечарагы. Эркек кетип атып, жолдо тазаланып кете берет, тойго кетип атып, кулактарын тазалап. Ошол жерде түкүрүнүп кете берет. Чачын жарым калып кетет ооздо.